Свердлов районунда жайгашкан 11-13-14 шайлоо участогунда жалпы 2000ге жакын шайлоочу катталган. Ал эми бул райондо жогорку кеңештин депутаттыгына жалпы 25 талапкер атсалышууда. Кайра уюштурулуп жаткан шайлоо өнөктүгү бардык санитардык эрежелерди сактоо менен өтүп жатат. Абдихалил Зиябеков биринчилерден келип добушун берди. Ал өлкө эгемендик алгандан бери шайлоолорду калтырбай жарандык позициясын бекем кармаган жарандын бири. Айтымында ар бир адамдын добушу маанилүү жана мамлекетке пайда алып келет. Илгери эми бизде шайлоо майрам күндөгүдөй болгон. Ошон үчүн эрте келебиз да. Мен дайыма мына быйыл шайлоо көп болду. Дайыма ошо биринчи келиш аракет кылам да. Шайлоодон биз татыктуу кандидаттарды тандасак, мамлекет өз өнүгөт. Менин эми оюм ошондой. Быйылкы шайлоолорду мен анда эч кандай сатып алуу башка мындай укук бузууларды байкаган жокмун. Негизи таза эле өттү. Менин оюмда ошондой. Таза эле өттү дейм го. Өзүбүз каалаган кандидаттарды тандап шайладык. Шайлоо жакшы уюштурулуптур бул жерде. Добуш берүү тилкелеринин мүчөлөрү бул ирет дагы алдын ала даярдык көргөн автоматтык эсептөөчү урна жана башка керектүү жабдууларды сыноодон өткөрүшкөн. Санитардык талаптар биринчи орунга коюлган. Шайлоо өнөктүгүнө талапкерлердин байкоочулары көз салат. На участке у нас зарегистрировано 1999 избирателей. Бизде 1999 шайлоочу катталган. 6 жарандан арыз келип түшүп, алдын ала добуш берүүчү жайдан тышкары добуш берди. Бүгүн биз таңкы 7:00 ачылып, бюллетендерди тактап, техникаларды даярдык. Буга чейин АСУ аппаратын, мамлекеттик каттоо кызматынын аппараттарын сынаганбыз. Бардыгы жакшы даярдыкта. Эртең менен саат 8:00 ачылган шайлоо участкалары кечинде 20:00 жабылат. Номер 27 1-чи май округунан 110888, ал эми номер 29 Свердлов округунда 104711 шайлоочу добуш берет. 1-чи май округунан 26, Свердлов округунан 25 талапкер жогорку кеңештин депутаттыгына ат салышууда. Бүгүн 7:30 баштап 1-чи баягы жеребьевка деп коет, ошо член комиссия өздөрү жеребьевка кылып өздөрүнүн ордун табышты. Андан кийин председатель менен секретарь кечээки күнкү болгон иштер жөнүндө байкоочуларга маалымат берип, урналардын баарын ачып тактап көргөзүп беришти. Андан кийин ордубузда алып тизмелерди алдык, бюллетендерди алдык, өзүбүзгө керектүү нерселерди. Андай ким башталып ким менен, бирок ушундай элдин маанайы абдан жакшы экен, уже 8:10 электе эле келип башташты. Буга чейин коопсуздук кеңешинин катчысы Марат Иманкулов талапкерлерге кайрылып, шайлоо эркин жана адилет өтүшү үчүн мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын шайлоо процессине кийлигишпөөгө тийиш экендигин эскерткен. Административдик ресурс жана добуштарды сатып алуу фактылары аныкталса, жоопкерчиликке тартылат. Уланбек Тиканбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.